күйөөнү аял ыраазы кылыш, күйөө каалагандай аял болуп бериш дагы бул оор маселе. Анан сен каалагандай күйөө болуш дагы оор маселе. Маселе бул жерде Аллах Таала сага кимди туш кылса, ошого ыраазы болуп кабыл алуу. Анан күйөө менен аял кимиси такыбараак болсо, ошол бирөөнү бейиш жака сүйрөөсүндө. Анан экөө тең өзүнүн кызыкчылыктарын калтырып коюп, Куран сүннөттү центр кылып туруп, экөөбүздүн кызыкчылыктар ушул жерге жеткенде түшүп турат деп, анан ошол Куран сүннөт менен жашоого аракет кылуу. Ыраазычылык кайдан келет десе, Куран сүннөткө гана экөөнүн кызыкчылыктары багытталганда, ошондо гана хорошо. Сен дагы идеалдуу эмессиң, мен дагы идеалдуу эмесмин. Экөөбүз бири-бирибизге сынакпыз, сынообуз. Бирок экөөбүздүн точка соприкосновения это Куран и Сунна и довольство Аллаха дегенде гана жанагы ыраазычылыктар более-менее бир калыпка түшүп анан жашаш мүмкүн. Болбосо идеалдуу аял болуп бериш да мүмкүн эмес, идеалдуу күйөө болуп бериш дагы мүмкүн эмес.